Кытай Кыргызстанга ар биринде 19 актоунаа бар 2 көчмө оорукана берди. Бүгүн аларды тапшыруу аземи болот. Аталган госпиталдын өзгөчө кырдаал болгондо жабыркагандарга окуя болгон жерде сапаттуу медициналык жардам көрсөтүү үчүн колдонууларын айтышты. Белгилей кетсек, бул боюнча макулдашуу өткөн жылы Садыр Жапаров менен Си Цзиньпиндин ортосунда Самаркандта өткөн саммитте түзүлгөн болчу. Анда Кытай өкмөтүнүн гранттык каражатынын эсебинен Кыргызстандын министрлер кабинетине көчмө оорукана берүү долбоорун ишке ашыруу жөнүндө макулдашууга кол коюлган. Şimdi şu an var.